Саламатсыңарбы, сүйүктүү окуучуларым! Баарыңарга жагымдуу маанай каалайм. Бүгүнкү сабакка даярсыңарбы? Азаматсыңар, балдар. Балдар, кана эмесе баарыбыз тынч отуруп, кун коюп угабыз. Бүгүнкү биздин өтүлүүчү темабыз — «Менин досум». Кана, балдар, айткылачы, дос деген сөзгө кандай түшүнөсүңөр? Азаматсыңар, балдар. Мээримдүү болушат, түшүнүшөт, боорукер, ишенет жана ар дайым жардам берет. Албетте, дос деген бул жакын мамилеси бар адамдар. Ал мамилелер өз ара бири бирин сыйлоого, ишенимге, туруктуулукка негизделет. Достор дайыма бири бирине жардам берип турушат. Достук болбосо, адамдардын ортосундагы мамиле эч кандай баалуулукка ээ болбойт. Туурабы, балдар? Азаматсыңар. Кана, балдар, айткылачы, дагы дос жөнүндө эмнени билесиңер? Азаматсыңар, балдар. Дос гүл болсо, душманың кул болот. Аз кайгыны аш басат, кеп кайгыны дос басат. Мен силерге ушундай чыныгы досторду күтүшүңөргө тилектешмин. Мына, балдар, сабак да аягына келип жетти. Бүгүнкү сабак силерге жактыбы? Азаматсыңар, балдар, мага да жакты. Үйгө тапшырма, балдар: дос жөнүндө макал жазып келесиңер.